Достор, мэриянын парковкасын байкадыңарбы? Вторник, четверг машина айдабайбыз, жөө жүрөбүз деген. Астыңкы парковкасы ушундай экен көрүнүш, өзүңөр көрдүңөр. Азыр арткы парковкасын көрөбүз да. Бирок мен айтпайм эми артында парковкада бүт эле 100% мэрияныкы депчи, бирок более чем уверен, жарымы точно эле мэрияныкы да. Себеп дегенде, ал жакта шлагбаум, милиция кызматкерлери турат. Өткөн кеткенди киргизе бербейт да негизичи. Бирок жок дегенде жарымы мэрияныкы эле окшойт точно элечи. Жөн эле куру пиардын эмне кереги бар дейм да. Эгерде биякта машина жок болгон болсо, бул жакта да жок болуш керек эле да. Эми салыштырмалуу азыраак, бирок ошондо деле мына артында толтура эле машина турат да. Булар эмне, мэрия караштуу эмеспи же кандай? Мына мэриянын арткы стоянкасында вот ушунча машина бар да. Эми мунун жарымы жок дегенде мэрияга тийиштүү болсо керек деп ойлойм. Болбосо тет жакта шлагбаумда милиционер кайтарат да, анан көргөн кеткен келгенди киргизе бербейт да.